Автобус айылга жетип, бурулушка токтоп, экөөбүздү калтырып жүрүп кеткенден кийин кадимкидей жеңилдей түштүм. Эми эки жагымды карап, эч ким жок экенин көргөндөн кийин чечилип сүйлөй баштадым. Менин автобустун ичиндеги арамзаалыгымды билип койду окшойт деп, мүшөгүн кармаша барайын десем, болбой койду. Жиндилер таарынганды билбейт экен. Булкуп жонуна көтөргөн бойдон байпагы жок жылаңач шыйрагын көрсөтүп, чулгоосу кончунан чыгып турган кирзовый ботинкеси менен жолдун чаңын тарпылдата сүйрөп алып, алдыма түштү. Унчукпай артынан ээрчип бараттым. Жазга дейре биздикинде турат. Керектүүмдүн баарын Айшага алдыртып алам. Кандай айтсам, так ошондой алып келип берет. Бир тыйынын да жебейт. Акча берсем, элден таап алам деп албайт деп, такыр баш акем «Миң бир түн» жомогундагы малай жалдап алган кожодой компойду. Жинди Айша тамак ичкенде биз олтурган дасторконго келбей койду. Акем: «Айша, кел, биз менен чогуу олтуруп тамак ич», — деди эле, «Мен олтурсам, жийиркенип ичпей коесуңар», — деп бир кызыктай кышылдап күлдү. Ооз күйдүн бурчуна олтуруп алып, өз табагына тамак ичип, анысын өзү жууп, ошол бурчка тыпыйтып жыйнап койду. Жинди Айша убагында ай десе аркы жок, күн десе көркү жок укмуш сулуу келин болгон экен. Аны ушинтип райкомдор жинди кылып салыптыр деп айтышчу. Райкомдор убагында кимдерди гана жинди кылган жок. Башка айыңдан чыккан Кеңеш жинди деген аялды Ачак айыңды менен Ат башынын жолунан көп көрдүм. Токойдон чыгып келаткан же токойго кирип бараткан жеринен аттуу жөөлүү эркек көрсө эле, Кеңеш тык токтой калып, жоолугун оңдоп түзөп, көзүн сүзүп, күлүмсүрөп тиктей берчү. «Карачы, Кеңеш сага көзүн кысып атат, барсаң болот», — деп каткырып, шылдыңдап өтүп жаткандардын кебин кептеп кенебей туруп алып, көпкө дейре көзүн албай узата жылмайып, эркек көрсө эле карандашы менен оозун боеп, ордунан жылбай, узап кеткенче жылмайып карап тура берер эле. Кээде курган мен сабагынан үзүлүп түшчү мөмөдөй асас жерден калып, чындап эле Кеңеш менен сүйлөшкүм келип барып, жанымдагылардан уялганымдан араң токтоор элем. Чачын ошол кездин модасы менен чөмөлө кылып, так төбөсүнө түйүп алчу. Келин кесектер «Кеңеш башына 2 литрлик банка коюп, чачын ороп алат экен» деп айтышчу. Терек Суулук жиндини редакцияда иштеп жүрүп, чөпкө барганда көрдүм. Кайрак жердин топурак таш менен пресстелген бир боо чөбүнүн салмагы кеминде 70-80 килдей болсо керек. Ошол бир боо таңгак чөптү жалаңкат колу менен зымынан орой кармай коюп, жылаңач ийнине арта салган бойдон күшүлдөгөн үн чыгарып, оозунан буртулдаган ак көбүк чачып, чөбү жыйналып, жалаң куурайы менен тикенеги калган, баш аягы жарым чакырымга созулган аңыстын үстүндө килемдин үстү менен чуркагандай аркы терки жыңайлак чуркап өтүп турар эле. Бул даана таза жинди болчу. Университетти бүтүп барып, Нарында иштеп жүргөнүмдө, Абдыракман атаныкында жашап туруп, ал кишинин бир тууганы Шамырай эжени көрдүм. Шамырай эже да жинди болчу. Бирок Үсөнгө окшоп айылдан, элден безип жашабастан, эки аттам короонун ичинен чыкпай жашады. Дарбазасы аңырайып ачык турган күндөрү да төрт дубалдын ичинен кылайып сыртка чыкчу эмес. Качан көрсөң эле аркы терки басып, бирөөлөр менен тынбай сүйлөшө берчү. Кээде ымыркай балдар ыйлап да жатканда колуна сала койсоң, бала тып басылаар эле. Жайдыргычтыр кийгени бир көйнөк, эскирген кара баркыт кемсел болчу. Ошол кийими менен Нарындын ит өлгөн суугунда сыртта, ачык асмандын алдында жатчу. Үйгө кирип алса, сыртка жулунуп: «Балакетиң алайындар, мени тиякта чакырып атышат, келип калышты, кетейин, үйгө жатпайм, үйгө жатсам, баарыңар өлүп каласыңар», — деп качып туруп алганда тим коюшкан. Киши тургай ич чыдагыс чилдеде да эки колун кемселинин жеңине катып алып, күн түн дебей кимдир бирөөлөр менен сүйлөшүп, басып жүрө берер эле жарыктык. Көрсө, жиндилер үшүгөндү да билбейт окшойт. Оюма бир нерселер түшүп, кээде ошол жинди эже менен сүйлөшө калчумун. Ошондо бир азга жинди абалынан соо абалга келе түшүп, суроомо кадимкидей жооп берип келатып эле, кайра жиндилигине түшүп кетер эле жарыктык. Ал дайыма бизге көрүнбөгөн, чоочун, бирок биз менен жанаша жашаган бөлөк дүйнөдөгү бирөөлөрдүн арасында жүргөндөй сезилчү мага. Угармандар ойлобосун, бул Ат башы Нарын деген жалаң эле жиндилерге толуп кеткен жерби деп. Кудай Таала ушинтип бир тарабын кем жаратып, бечаралардын баары албардан тайгандай жашоо сүргөн менен, алардын бири дагы азыркынын жиндиси болгон обоң катындарга окшоп, кыргызга кыянаттык кылып, кыргыздын аккан суусун булгап, учкан кушун каргап, тийген күнү менен чыккан айынын бетине жаба түкүргөн саясатчылардын жиндиси болгон эмес. Алар бул жалган дүйнөдө эч кимге зыяны жок кудайдын жиндилери эле. Ал кезде жиндикана бар экенин көрмөк тургай, уккан да эмеспиз. Кийин Чым коргонду укканда да ал деген айыл эмес, жиндилердин жашаган жайы болсо керек деп ойлоп, Акбар Рыскулов деген акын Чым коргондук болот дегенди укканда, жиндилерди баккан айылдан да акын чыгат экен, э, кудай атыбы деп таң калганымды айтпа. Кыргызда жиндиси менен дудугу жок айыл болгон эмес. Биз жиндилерди да, дудуктарды да өз көзүбүз менен көрүп чоңойдук. Кемтиги жок адам болбосун билип, кемтиги бар адамдарды кемсинтпей, күлбөй, аяп чоңойдук. Жинди болбогула, жинди болсоңор, ушинтип каласыңар деп бассак, турсак, көрүнбөгөн бирөө артыбыздан шыбырап тургансып чоңойдук. Көрсө, бизге Кудай шыбырап турган экен. Кудай бул дүйнөгө эч кимди артыкбаш, эч нерсени керексиз кылып жаратпайт турбайбы. Кудайдын ошол мыйзамын бузуп, жөн эле өз арабайларын согуп жүргөн жиндилерди да тим койбой, айыл айылдан күч менен жоготкондон кийин алардын ордун биз укпаган, биз көрбөгөн кырсык басты. Жараткандын айылдагы ар бир тараза ташынын тең салмагы бузулду. Жиндилер мурда Үсөн, Жиндайша, Обуке, Кеңеш, Шамырай болуп жаныбызда жашап жүрсө, анан арабызга Батырбай зордоп жоготкондон кийин алар билинбей, көрүнбөй, ар бирибиздин ичибизге кирип кетип жашай баштады. Азыр ар бирибиз кантип акыл эстен тайып, ар бирибиз кантип кичине кичинеден жинди болуп баратканыбызды өзүбүз да билбей калган доорго келдик. Жердин асты тынч болгону менен жердин үстү жиндилерге толуп кетти. Балким, эстебейт да белем, 2012-окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү мектептин кечесине ата энелерин кыйнап, 5000 сомдон чогултуп жатканын угуп, мектепти бүтүргөн 1967-жыл окуучулук күндөрүм эки тыйындык дептердин түрлөрү, жыл сайын басмадан жаңы басылып, жыл сайын бекер берилчү окуу китептер, жыл сайын акитаж жыттанып, сыр жыттанып тосуп алчу мектебим эсиме түштү. Ар бир окуучу экскурсияга деп 50 тыйындан чогултмай болдук. Ошондо 21 баланыкы 10 сом 50 тыйын болот. Ар бир окуучуга бир бөтөлкөдөн лимонад. Бир лимонадтын баасы 27 тыйын. Демек, 5 сом 67 тыйыны лимонадка кетсе, калган 4 сом 97 тыйынына 5 килограммга жакын конфеттин түрлөрүн сатып алсак болот. Кыздар жумуртка, боорсок, каймак алып келиптир. Мен сууга бышырылган картошка, чөбөгө, анан максым алып бардым. Нан аябай көп болду. Түшкө жетпей Бешинаалы ат баштан эшеги менен эки сеткага толтура лимонад алып келди. Жыргап ичтик. Кечке көз таңмай, жоолук таштамай ойнодук. Сабира Зарлыкты «Тас, тас» деп такыр жанына жолотпой койду. Биздин лимонад ичкенибизди агайларга ким жеткизгенин билбейм, эртеси сабакка келерибиз менен классыбызды линейкага тизди. Бир жагы бир жак көзүнөн кичирээк келген, жини келгенде ошол кичине көзүн чылк жуум салып тилдеген директорубуз: «Жашабай жатып эмитен лимонад иччү болупсуңар, лимонаддын ичинде алкоголь деген желмогуз бар экенин билесиңерби?» — деди эле. Чоң класстан көчпөй кала берип бизге келип түшкөн Аман Акун дегенибиз: «Агай, алкоголь деген эмне?» — деп сурап жиберди. «Атаңдын башы», — деди директор. Баарыбыз өзүбүздү оңбогондой күнөө кылгансып сезип, директордун жерди аркы терки ныгыра басып, баскан сайын кычыраган үн чыгарып турган хром өтүгүн тиктеп, башыбызды шылкыйтып жерге салып турдук. «Эми мындан ары лимонад ичкениңерди укчу болсом, 32 тишиңерди күбүп туруп чөнтөгүңөргө салып берем», — деп зекип таратты Дөөлөт агай. Башка мугалимдерге караганда Дөөлөт агайдан эки эсе корко турган дагы бир жактай, ал сабак берген тригонометрия дегенди бир эки эле бала билбесе, эч кимибиз билчү эмеспиз. Бул сабактан коркконумдан кээде уйдун кесүүсүн кайтарганга да кайыл болор элем. Мага мен сабагын билбеген мугалимдердин баарынын алгебра, физика, химия, русский язык деген сабактар өтө коркунучтуу болчу. Араев Абыш агайдын бир колу чыканагынан жок. Эл айтчу: «Агайыңар согушуп жүргөндө снаряд тийип, бир жак колу салаңдап, мылтык атканга мешать этип туруп алган да, согуш бүткөндө алып кетем деп жулуп ыргытып ийип, чийдин түбүнө чөп менен жашырып коюп, согуш бүткөндөн кийин ала кетейин деп барса, баягы чий дагы, кол дагы жок экен», — дейт. «Дагы бир колу жок неме алып кетсе керек, таппай калып, ошол бойдон колу жок келген», — деп айтышчу. Агай сабак билбеген балдарды мулук колуна кысып алып, айда кокуйлатчу. Жез коңгурообуз мектептен да эски эле. Ким билет, балким, Апыш агайдан да эски болсо керек. Шаңгырагычы зымга байланган гайка. 10 жылдыкты бүтүрүп жаткан кезим эсимде. Мектептин алдына тизилген ак фартук, ак бантик кыздары өрөп күйгөн биз, ата энелер, ага эжейлер, совхоздун ордендүү чабаны, чачын артка майлап тарап алып, союздун кайсы бир жеринде, кайсы бир мектебинде бүт классы менен бир тууган чарбасында калып иштейбиз деген үндөө менен чыккан бүтүрүүчүлөр жөнүндө какылдап какшап айтып аткан райком комсомолдун катчысы. Анан тарап кетип баратканыбыз. Так ошол күнү биздин кыздарды аңдып, кыз ала качабыз деп, аттарын таптап келип, аркы берки удургута чапкылап жүргөн көпкөн жигиттер, кызыбызды ала качып кетпесин деп кайтарып келген апалары менен аталарынын жетегинде бараткан кыздарыбыздын биз жакты акыркы ирет кылчак кылчак караганы азыр дагы эсимде. Кайтарка болбой эле ошол күнү эки үч кызыбыз сүйлөшкөн жигиттерине качып кетти. Кайран гана күндөр, кайран гана кыздар көз алдымдан эски кино тасмадай чубап өттү. Баса биз мектепти бүтөр бүткөнчө илимына тишкен жокпуз. 2014-жылы ат башыга барып, райондун аксакалдарына, мектептин мугалимдери менен райондук гезитте чогуу иштешкендериме, 10 жыл чогуу окуган классташтарыма тамак бердим. Бир кездеги мончоктой балдар, кыздардын көбү өзгөрүп, көбү карып, таанылбай калыптыр. Балдар чалга, кыздар кемпирге айланыптыр. Сабираны сурасам, айтканбыз, путевка алып коюшкан экен, үй бүлөсү менен көлгө кетти, келе албай калгандыгы үчүн кечирим сурады деп коюшту. 2015-жылдын октябрында ошол Сабира деген классташың Бишкектин ооруканасында жатып, Шакендин китебин таап келгиле деген экен. Анан жакындары акыркы өтүнүчүн аткаралы деп, айылдагы тукан эжемкине барып, сенин «Арабадагы ыр» деген китебиңди алып барып беришип, кайта кайта окуп жатып, жанагы жаман оорудан каза болду деп айтышты деп, айылга барган Зейин айтып келди. Ичим туз куйгандай ачышып, мектепти бүтүп кеткенден кийин бир да жолу жолугуша албаган Сабираны, окуучулук күндөрүмдү кайрадан көз алдыма тарттым. Сабиранын аты жазылган бул ырды мен Бишкектеги бир жогорку окуу жайынын студенттери менен жолуккан кечеде окуп берген элем. Студент кыздардын бири мага: «Ырды канча жашыңыздан баштап жаздыңыз эле?» — деп сураган. Мен ошондо: «Канча жашпы, билбейм, билбейм эчтеме, алтынчыбы же жетинчи кез беле, ала буурул ак таң беле, кеч беле, кантип канат сермегеним эсте жок, кагаз турган, калем турган текчеге анан алып аз жазгам. Анда бирок ыр эмес, адегенде классташым Сабирага кат жазгам. Каттар, каттар сакталбаган, сакталган каттар, каттар көкүрөктө жатталган, жок болушуп далай каттар дайынсыз жооп бергенден далай каттар жазганган. Анткен менен махабаттуу ал каттар жоокерлердей өз милдетин аткарган. Алгач менин ырга деген шыгым да Сабирага кат жазгандан башталган», — деп жооп берген элем. Бул дүйнөдөн кетип баратып Сабира издеткен, Сабира окуп калгысы келген ыр ушул экен. Жамандыктан баары качат, Кудай жамандыкка жолотпос экен деп тилейт. Анткен менен жамандыктын да жакшы жактары бар. Жамандык жалпы журт башына түшкөндө, андан ар ким өз өзүнчө кутула албасын билип, азабын да, тозогун да бүтүндөй эл менен чогуу тартып, эл менен чогуу көрүп калат экен. Жакшылыкта бирикпеген эл жамандыкта биригерин көрдүм. Элдин жакшы касиеттеринин баары жамандык башка түшкөндө ойгонуп, кайраттуусу мокогун курчутуп, жүнү бошун бышыгы жууруп бышырып, оту бары өчүп баратканынын отун тамызып, жаны бары өлүп баратканынын жанын тиргизип, ырыстуусу ыйманын төгүп, ыкыбалдуусу ынтымагын бекемдеп, үмүттүүсү үмүтсүзүнүн шамын жагып жиберет тура. Ал эми жакшылык келери менен ар ким андан өзүнө көбүрөөк пайда алып калгысы келип, ар ким өзүн гана ойлоп, ар ким өз арбайын гана согуп жашап калат экен. Жакшылык деген адегенде адамды жакшылыкка карк кылып, бүлүнгөнүн бүтөп, жыртылганын жамап, ичинтип, кийинтип, тойгузуп, телегейин тегиздеп туруп, анан кайра адамдын пейилин карартып, алкын агытып, өзүмчүл кылып, арамдык менен ач көздүктүн сазына тыгып, бара бара көзүнө көр дүйнөдөн бөлөктү көргөзбөй, жалтылдаган жарга, көлкүлдөгөн көргө сүйрөп кетет турбайбы. Сейитжал. Жаңы Күч деген айылдын чет жакасындагы май топурагы албырган жерден жыл сайын мол түшүм алып, Ат Башыдагы жалгыз мектеп интернатты, Кара Коюн сельсоветине караштуу төрт айылды жалгыз өзү картөшкө, сабиз менен багып, кемпири үч кызы менен тың оокатын кылып, таманакы маңдай теринен тапкан тыйынын сандыгына сактап, Ат Башынын жамгыры басылбай тажаткан узак түндөрүнөн кийинки чайыттай ачылган көк асмандын алдында акчасынын көгөрүп кеткендерин күнгө алып чыгып жайып, кургатып алып, кайта кайта санап, санагандан ырахат алган Сейитбек аттуу төкөр чал жашап өткөн. Жалгыз таягын эки колдоп таянып, төкөрөңдөп жөнөп бергенде буттуу кишилерди шамалына калтырган бул кишинин картошка сактаган ороосуна кирип чыккандар метрого кирип чыккандай ооздору ачылып, бир короо кой кенен чонон сыя турган мына ушул тири шумдук короону жалгыз чал кантип казып, кантип жасап алганына айран таң калса, кай бири ушунча жердин оңбогондой топурагын жалгыз чал сыртка кантип ташып чыгарганына жакасын кармап, баштарын чайкаар эле. Сейитбекке үрүп чыгаар ити жок кишилер да, үзөңгү боосу алты кабат чиренген атка минерлер да үзбөй келип кетип турчу. Чалды жаңы күчтүктөрдүн бири көл тараптан, бири бул эле Жумгал тараптан ооп келген саяк экен. Убагында банктын начальниги, бир мекеменин башкы эсепчиси болуп иштеген экен деп күбүр шыбыр кылган менен, анын ары жагын атайлап чукуп, алчытаасын аңтарып деле кеп кылышчу эмес. Болгону жердин майын чыгарып, тонна тонна картошка өндүргөн баба дыйкан деп билишчү. Ушундай адам бар экенине сыймыктанышчу. Келип кеткендерди таң калтырган дагы бир жактай, Сейитбектин жашы менен жашташ, колунун уусу өтө берип, сабы ичкерип кеткен кетмени менен ушунча талаанын картошкасын жалгыз буттап жүрүп, жалгыз өстүргөн укумда жок эрдиги, кесир чайкабаган кенендиги, жөнөкөйлүгү боло эле. Ороонун ичиндеги картошканын келээрки жылга үрөн болчусу өзүнчө, майда бараты өзүнчө, андан чоңдору өз өзүнчө бөлөк бөлөк болуп, ирети менен, түрү менен, сорту менен жыйылып жатчу. Чалдын үч кызынын улуусу мектепте мугалим болгонун да айта кетели. Жеке менчик дегенди жети желмогусундай көргөн компартия төбөлдөрү жаңы күчтүк дыйкандын абалын да, амалын да жакшы билсе дагы, өкмөткө кол кабыш кылып, жеңилин жерден, оорун колдон алып келаткандыгын баалап, бул кишинин жолуна чылбыр таштабай, саясатка саптап ийбей, билгизбей, таманына май төшөп, унчукпай далысынан таптап, көргөзбөй канатына калкалап келишти. Ошентип, түшүм жыйнар мезгилде жардамга алып келип, сабактан тажаган балдар, кыздар жан дили менен иштеп кеткен, ойноп кеткен Сейитбектин кемпири казанга толтура бышырган картошкадан эчтеке калтырбай жеп кеткен күндөрүн окуучулар кайрадан эңсеп, кайрадан сагынып, быйыл да биздин классты картошка жыйнаганга алып баргайлы деп күтүп жүргөн күздүн бир күнүндө Сейитбекти өлтүрүп кетиптир деген суук кабар бүтүндөй Ат Башыны жакадан кармап туруп силкип жибергендей эле болду. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.